52 Кыргыз-түрк достугу мектеп лицейинин 3 Д классынын окуучусу Туратов Акылбек, 8 жаштамын. Семетейдин Таласка келиши. Семетей энеси Каникейден өзүнүн элин, жерин уккандан кийин Таласка жөнөйт. Тоо ашып, бел ашып, ээн тала чөл басып, нечен дайра суу кечип, жүрүп отуруп, Талас көрүнгөндө чыдай албай көзүнөн жаш акат. Эй, ажалым жетсем өлөм деп, аттан өткөн Манаска куран окуп келем деп, астыдагы мингеним Темиркандын тулпары, колундагы алганы Ысмайылдын болоту, касаба колдо какылдап, Манастан калган жетимин, баатыр Таласка жүрдү жаркылдап, Букарадан чыгып жол тартып, бурулбастан бет басып, бозорго мунар бел ашып, боруму сонун жер басып, эй, айныбай бала жол жүрүп, атты аябай мол жүрүп, кең букардан зоракчы, мыкты тулпар ат жанга, эрикпей жүргөн беденге, 6 күндүк жер экен, атадан калган жерине, кетип барат Семетей, эй, баякы аркын кыргыз элине, астыдагы ак тулпар, оңбу солбу камчы уруп, оң тетири теменип, атты аябай мол жүрүп, аянбастан жол жүрүп, эй.